Менин чоң атам Ташматов Эшан 1920-жылы Ош облусунун Фрунзе районунун Майдан айылында төрөлгөн. Согушка башынан аякка чейин катышкан. Согуш учурунда 82 миллиметрлик мина ыргыткычтар катарында кызмат өтөгөн. Согуш учурунда көптөгөн жаракаттарды алган жана көрсөткөн эрдиктери үчүн биринчи жана экинчи даражадагы Слава ордендери менен сыйланган. Жеңиш үчүн чоң атама чоң рахмат. Улуу ата мекендик согушка катышкандарга таазим.